Сарычилик коругунда ар кандай түрдөгү миңден ашык өсүмдүк түрү, көптөгөн канаттуулар, аюу карышкыр, леопард сыяктуу Кыргызстандын кызыл китебине кирген жаныбарлар да бар. Бирок корукка кирген унаанын эс алуучулардын көптүгү ал жердеги табиятка залакасын тийгизүүдө. Тамак аш даярдап, шашылык бышырып, ушундай бир немелерди биз жокко чыгарып атабыз дагы. Бирок жергиликтүү элге биз альтернативно өзүңөрдүн ылдый жактагы айылдагы эле үйлөрүңөрдү конок үйү кылып жасагыла, ошол жерден конок тозгула, ошол жерден тамак ашын жасап бергиле, ал эми келген туристти жөн эле жетелеп, ээрчитип барып, сарычиликти көрсөтүп, кайра түшүрүп кетели деген ушундай кепке келип атабыз. Жаратылышты коргоп, ошол эле учурда туризмди өнүктүрүү оңой олтоң иш эмес. Сарычилик коругунда 1300 адам жашап, 120 түтүн отурукташып калган. Бирок талап боюнча корукта мал жайып, дыйканчылык менен алектенүүгө тыюу салынат. Ошол эле учурда жергиликтүү тургундар отурукташып калгандыктан, аларды көчүрүү да мүмкүн эмес. Жыйында коруктун территориясынан айыл аймактарды бөлүү, электр энергия жана газ менен камсыз кылуу, көп кабаттуу үйлөрдү куруу сунушталды. Жайлардан бардыгы төмөн жакта этажды үйлөрдү жасап, себеби деген ал жерде элдин шарттан болот. Биринчиден ысык суу, муздак суу дегени, экинчиден канализация бар жогу болуп, мындай таза суулары да тазарып деген ойдомун. Корукка күнүнө аз гана эс алуучу киреши үчүн атайын норма аныктап чыгуу зарылдыгы айтылды. Ал үчүн туристтерге электрондук билет сатуу керек болот. Ошондой эле Сарычилик көлүнүн жээгинде кой союп, тамак бышырууга тыюу салынып, очоктор алынып салынган. Находился на балансе. Сарычиликти сактап калыш керек. Мурда камандар, жапайы эчкилер бул жердеги жаңгактарга чейин келишчү. Элдер көп ары-бери өтүшчү эмес. Жада калса иттин үргөнү угулбай турган. Бир гана илимий кызматкерлер иш алып барар эле. Азыр уна абдан көп. Ал абаны, бак дарактарды булгап жатпайбы? Сейчас получается совсем Корукта акыркы жылдары илимий иштер да солгундап кеткен. Кыргызстанда жалпысынан 33 корук бар. Алар корголууга муктаж. Жыйынга 80 адам катышып, алар коруктардын эртеңки келечегин талкуулашты. Кыргызстанда Араб Эмираттарындай газ, нефть жок болгону менен таза аба, суу, асман тиреген тоолорго бай. Демек, туризм тармагын дүйнөлүк деңгээлге көтөрүп чыгуу бул биздин милдет. Аян Абайтемирова, Тилек Жумартаев, Ош Прим жаңылыктары.